Апаке, туулган күнүңүз менен! Сизге ден соолук, узун өмүр каалайбыз, бактылуу карылык каалайбыз. Күлүп жүрчү, апаке бай, ар дайым. Күлкүңүздөн термелсинчи ак кайың. Сиз күлгөндө дүйнө кетет өзгөрүп, себеби сиз кыш, чилдеде жаз айым. Беш кыз, эки уулду төрөгөн апа, сиздей асыл затты көрбөгөм. Киши болуп 34кө кирсем да, дагы деле жалгыз сизге жөлөнөм. Туулган күн кут болсун деп, апаке, бүгүн сизге ыр арнадым мынакей. Перзентинин түйшүгүнө чыдаган апалардын улуулугу ырас э. Көзүм көрсө чачыңыздын ак жерин, жаным сыздап, жашка толот карегим. Баспаган бар, баспаган бир жан болсом да, апаке, аман болсом, сөзсүз тиет керегим. Биз деп жүрүп кыйналгансыз, билемин. Бул ыр саптар арзыбаган белегим. Узун өмүр, чын ден соолук, бак таалай, апа, сизге ушул менин тилегим. Апаке, биздин жаныбызга аман болуңуз, атам экөөңүздөр бар болуңуздар, алтындарым. Сиздерди аябай жакшы көрөбүз сиздердин уул кыздарыңыздын атынан. Жана да аннем сүйлөйт. Merhaba. Elvina'nın annesi. Bugün yaş günüymüş. Ben de yaşlı gününü kutlu olmasını, hayırlı, uzun, güzel günler geçirmenizi temenni ediyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Ailenize de hayırlı, sıhhatli günler diliyorum. Амин.